Эгер сиз күтсөңүз, эч нерсе жаратпайсыз. Ушул фразаны эске түйүп алыңыз. Бул фраза ашыкча кейип кепчүүдөн, азап тартуудан, таарынуудан, өкүнүүдөн, кейип кепчүүдөн, оорунан сизди алыстатат. Эгер сиз күтүп жатсаңыз, анда сиз каалаган жашоону жараткан жоксуз. Сиз күтүүдө болгонуңузда, биринчиден, мага ушул керек, бирок менде жок деген сезимде болосуз. Бул сезим кайра кайра жок болуучу кырдаалдарды жаратат. Экинчиден, күтүүдө болуу сиз каалаган нерсеге карата чыныгы аракеттердин жоктугун айтат. Дыкаттык менен өзүңүздү көзөмөлдөңүз. Сиз бир нерсени күтүп жатсаңыз, жакшы жумушту же сиз каалаган адамдын сизге кайра кайрылып келүүсүнү, же акчанын келүүсүн, жеке жашооңуздун жакшыруусун, же кимдир бирөө сизге бир нерсе кылып берүүсүн күтүп жатсаңыз, демек, сиз эч нерсе жараткан жоксуз. Күтпөй, каалаган нерсеге ээ болгон абалда болуңуз. Ошондо сиз каалаган нерсе тезирээк ишке ашат. Күтүүнү токтотуңуз. Сиз каалаган нерсе сизде бар. Баардык мүмкүнчүлүктөрдү Жараткан берген. Сиз жашооңузда каалаган нерсеңиз босогодо турат. Ага карай кадам шилтеп, эшикти ачыңыз. Күтүүнү токтотуңуз. Сиз катуу каалаган нерсенин жашооңузга келүүсүнө уруксат бериңиз же аракет кылыңыз. Ийгилик болсун!